рубльдің құны төмендеді. Бұл көрініш өлкөгө қандай тәсір етіші мүмкін? Ош шаарында рубльдің басы төмендеп, сомға қарата құны 0,95 рубль болды. Жергілікті тұрғындар бұл көрінішке қаватырланып жатышат. Алар Россияда іштеп жүрген уул қыздарының эмгеге текке кетиши мүмкін екенін айтышты. Сурамжылоого катышкан айрым жашоочулар рубльдің басынын төмөндөшү Россияда иштеп жүрген мигранттардын капчыгынын жукарышына себеп болот деген пикирин билдиришти. Ал эми экономика боюнча серепчи Мирланбек Убайдулаев рубльдің басынын төмөндөшүн дүйнөлүк биржада нефтин арзандашы менен түшүндүрүп, Россиянын экономикалык саясаты менен байланыштырды. Эми рубльдин баасынын төмөндөшү бизге кандай таасир этиши мүмкүн? Анын оң жана терс жагы бар. Оң жагы рубльдин таасири начарлайт. Россияда иштеп жүргөн мекендештерибиз көп. Терс таасири ошолорго, Кыргызстандагы айылдардагы туугандарына тийиши мүмкүн. Анткени алар рубльды негизги каржы булагы катары пайдаланышат дейт. Маалымат булагы Турмуш КХ. Мисалга, бир 11-15 болгондо жакшы болот эле, туурабы? Азыр эми каякта? Барсаң бул жерде деле 10 000, аякта деле 10 000, аякта деле 9 000, аякта деле 9 000 сом деп. Рублга караганда сомдун акчасы сом күчтүүрөөк болуп калыптыр. Бул алып колдонгонмун, азыр эми балдарымдан пул келсе 10 000 тапшырсам 9 000 алам да, туурабы? Ошо болбойт да, зыяны тийип атат да. Ошол мигранттарга көрө бизден тийсе керек болмесе биздин акчадан төмөн болуп кеткенден кийин ал жакта деле айлык акы төмөн болсо керек. Көпчүлүк ошол мигранттарга тиебиз. Рубль колдонбогондо деле эми көпчүлүк мигрант Россияда болуп азыр алар рубль колдонот да, бул жакка келсе сом келет деп зыяны болсо керек деп ойлойм.